Өткөн сутка ичинде 5 бейтап COVID-19 инфекциясынан каза болду. Бул тууралуу республикалык штаб маалымдады. Республикалык клиникалык ооруканасында 2 жаран, 57 жана 67 жаштагы эркек киши. Нарын облустук бириктирилген ооруканасында 1 жаран, 60 жаштагы эркек киши. Москва аймактык ооруканасынан 1 70 жаштагы эркек киши. Кыргыз-Түрк достук ооруканасынан 72 жаштагы аял киши көз жумду. Жалпы каза болгондордун саны муну менен 62 кишини түздү. Ал эми бүгүнкү күнгө карата республика боюнча COVID-19 инфекциясынын жаңы 439 учур катталды. Жаңы учурлар Бишкек шаары 195, Чүй облусу 175, Ош шаары 5, Ош облусу 5, Нарын облусу 10, Жалабат облусу 24, Талас облусу 12 жана Баткен облусунда 13 учур. COVID-19 инфекциясы жалпы республика боюнча муну менен 5735 адамдан аныкталды. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму коронавирус жогорку чегине жете элек күн сайын ооруну жуктургандардын саны өсүп бараткан 30 өлкөнү атады. Мындай маалыматты Евроньюз порталы жазды. Бул тизмеге Европанын 11 өлкөсү, Борбор Азиядан, Кыргызстан менен Казакстан кирген. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму белгилегендей, илдетти жуктуруунун жаңы өсүшү карантин режиминин жеңилдеткен өлкөлөрдө катталууда. Бери дегенде 30 өлкөдө же акыркы жумалыкта вирусту жуктуруп алуу күч алды. Буларга көзөмөлдү күчөтпөсө коомдун саламаттыгына доо келет, дейт Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун аймактар аралык директору Ханс Клуге. Тизмеге кирген Швеция, Армения, Молдова, Түндүк Македония, Азербайджан, Албания, Босния жана Украина сыяктуу мамлекеттерде күн сайын коронавирус жуктура алгандар 100 көп катталууда. Булардын көпчүлүгү вирустун толкуну артта калды деп карантин чараларын жеңилдеткен өлкөлөрдүн жарандары. Кыргызстанда дагы 2 жеке лаборатория коронавируска текшерүүнү жүзөгө ашыра баштады. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Аукалаб жана Экспресс Плюс лабораторияларына ПЧР жана ИФА тест жүргүзүүгө уруксат берилди. ПЧР анализден баасы 1600 сомду түзөт. ИФА тест боюнча экөөндө айырма бар, деди Каратаев. Эскерте кетсек, буга чейин жеке лабораториялардын ичинен Банецкий лабораториясы коронавируска текшерүү жүргүзүп келген. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков бүгүн өлкөнүн премьер-министри Кубатбек Боронов менен өлкөдөгү учурдагы эпидемиологиялык кырдаалды талкуулады. Өкмөт башчысы, республикалык штаб, саламаттыкты сактоо министрлиги, Бишкек мэриясы, өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү тарабынан коронавирус инфекциясы менен күрөшүү боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат берди. Анын маалыматы боюнча бир катар окуу жайлардын жатаканаларынын базасында 750 койка орун жана Манас аэропортунан 400 кошумча койка орун даяр болот. Ыкча медициналык жардам кызматтарынын ишмердигинин потенциалын жогорулатуу боюнча иштер жүрүп жатат. Медициналык кадрлардын жетишсиздиги маселеси медициналык окуу жайлардын жогорку окуу курстарынын студенттерин жана ординатурада окугандарды мобилизациялоо аркылуу чечилип жатат. Президент бүгүнкү күндө эң биринчи кезектеги милдет вирустун мындан ары жайылышына каршы күрөшүү жана бейтаптарды өз убагында кабыл алуу, аларды ооруканаларга жайгаштыруу экенин баса белгиледи. Ал белгилегендей, өлкөнүн бардык жашоо тиричилиги камтыган чөйрөлөр боюнча кыргызстандыктарды тынчсызданткан башка маселелер да көз жазында калбашы керек. Президент ошондой эле күзгү кышкы мезгилге жана мезгилдүү илдеттердин алдын алууга керектүү даярдыктарды көрүүгө чакырды. Азыр эми эки маселе турат да. Биринчи илдети жайылпоо, экинчи илдетке чалдыккан, анан башка илдетке чалдыккан дагы биздин жарандардын ден соолугун коргоо маселеси болот да. Ошондуктан болгон мүмкүнчүлүктүн баарын тең бириктирип, колдонуп, координациялап, бүт мүмкүнчүлүктү координация кылып туруп, бул акыбалдан биз чыгышыбыз керек. Өзгөчө саламаттык сактоо министрлиги менен жер жердеги жайгашкан больницалардын координациясы, анан жергиликтүү бийлик органдардын координациясы жакшы болуш керек да. Мына азыр мен деле сүйлөшүп атам, байкап атам, бүгүн дагы сүйлөштүм. Мына чүйдө орунда көбөйткөн менен сиз айткандай медиктердин жетишпегендиги мына ошолорго келип такалып атат да. Маселе бул жерде медицина кызматкерлери менен камсыздоо маселеси болуп жатат. Ушул маселени азыр чечүүнүн үстүнөн иштеп саламаттык сактоо министрлиги жогорку окуу жайлар менен ординатура, анан кийин интернатурада окуган биздин ошо медицина тармагындагы кызматкерлерди анан кийин жогорку курстардын акыркы курстардын студенттерин тартуу боюнча иштерди азыркы мезгилде улантып жатат.
Бишкекте коронавирус жуктургандардын 55% ашыгын мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер түзөт. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында Бишкек шаарынын мэри Азиз Суракматов билдирди. Ал белгилегендей, шаарда коронавирус жуктургандардын саны 2292 жетти. Бишкек шаары боюнча Ленин районунда 725, Бишкек шаары боюнча Ленин районунда 725, Октябрь районунда 466, 1 май районунда 446, Свердлов районунда 355 киши коронавирус жуктурган. Бүгүнкү күндө шаардын Ленин жана Октябрь райондорунда эпидемиологиялык абал начар болууда. Бүгүнкү күндө шаардын Ленин жана Октябрь райондорунда эпидемиологиялык абал начар болууда. Маалымат үчүн кошумчалай кетсек, Бишкек шаарынын мэри Азиз Суракматов коронавирустан айыгып ишке чыкты. Маалыматка караганда, ал коронавирустун жеңил түрү менен ооругандыктан үйүнөн дарыланып айыгып чыккан. Ош шаардык мэриясынын социалдык бөлүмүнүн жетекчиси Салтанат Аманова COVID-19 каршы дарыланып жатканына 6 күн болду. Вирус аныкталган соң алгач үйүндө дарыланып, кийин жолоштууларды дарылоо бөлүмүнө жаткырылган. Салтанат айым калктын саламаттыгы үчүн кызматтык милдетин аткарып жүрүп, бул дартка чалдыккан. Вирус калага келген күндөн тартып мобилдик топтун бирин жетектеп, обсервацияларды жана чет элден келген мекендештерди мобилдик топ аркылуу көзөмөлдөгөн. Бүгүн абалы турукташып калган соң бизге майык курууга макулдугун берди. Мен да бир топ ойлондум, себеби алыс жакында туугандар атай энеме айткан эмес болчумун мен ооругандыгы боюнча. Телевидениеден көрүп, башка соц тармактардан көрүп кандай акыбалда калышат билбейм, бирок бүгүн ойлонуп көрүп, көпчүлүк үчүн, жаштар үчүн, айрым бир биздин коомдогу кенебез кыргыздарыбыз үчүн айтып койбосок болбойт окшобойт деп анан бүгүн интервьюга жооп беришке туура келди. Ошондуктан менин өнөккөт ооруларым бар болгон үчүн ооруканага келип эле ошол доктурлардын көзөмөлүндө болгон жакшы деп бул жерде каралды келдим. Келгеним жакшы болгон экен, изоляциядамын азыр. Ошо 2 күн температура берди, дене тап көтөрүлүп, сөөктөр ооруп, Салтанат Аманова акыркы 2 аптанын аралыгында оорунун курчушуна жарандардын жеке жоопкерчиликти сезбегени себеп болду дейт. Базар, коомдук транспортто санитардык норма сакталбай, бир канча текшерүүлөр жана эскертүүлөр болсо дагы коомчулук жөнөкөй эрежеге кайдыгер мамиле кылганын өкүнүү менен белгиледи. Учурда дарыланып жаткан оорукана да толуп калганын кошумчалады. Кечке иш аракет болгон жок. Пандемия деп аталганга чейин эле иш аракеттер башталды. Балдардын баары түзүлдү. Элге түшүндүрүү иши башталды. Медициналык коргоо костюмдары канча сандары такталды, канча жетпейт, ошол жасалма дем алдыруу аппараттары эсеп алына баштады. Бирок канча айтсаң эле биздин эл тоңмоюнбу же кенебес элбизби же сөзсүз түрдө өзүн башыбызга түшүп ооруп же үйүнүн ичинде бирөө ооруганда гана анан жетеби бизге билбейм. Дагы эле айтмай сайын ошол бет капты кийбейт. А бул деген мындай тилсиз жооп. Эгерде чындап сен ооруп калсаң, эгер өнөккөт оору болсо, катуу түрү болуп калса, убагында сен кантип таралашты билбей өткөрүп жиберип өпкөгө өтүп кеткен болсо пневмония болуп, ал барып туруп каза болгон учурга алып келсе же катуу ооруга алып келген болсо анда эмне болуп сөз кошко келиш керек. Дарыгерлер абалы оор бейтаптарды күнү түнү кабыл алып, болгон күч аракети менен дарылап жатканын айтты. Социалдык бөлүмдү жетектегенине байланыштуу шаардагы эпидемиологиялык кырдаалды жана вирус менен күрөшүүдөгү аракеттерди Салтанат айым мыкты билет. Алдыда 1100 орунду обсервацияны дарылоо бөлүмүнө айландыруу чаралары көрүлөрүн кошумчалады. Аны менен бирге коронавирус мындан ары дагы курчуй турган болсо, мейманкана жана жеке клиникалардын жетекчилерин элдин саламаттыгы үчүн көмөк көрсөтүүгө чакырды. Кабылганда айлантын ар бир уулун чагылганга деген ушул сөздү далилдей турган мезгил келди да. Тынчтык мезгилде бизде ушундай салюттарды атып, биз ачылдык эле ачылдык деп ачылган мейманканалар бар, аябай кымбат биздин көзгө көрүнгөн ишкерлердин. Аябай кымбат жеке менчик клиникалар бар. Биз ыраазычылык билдирип кетебиз, буга чейин 2 ай 3 ай биздин 8 жеке менчик клиника аябай чоң кызмат кылды элге, ата мекенге. Азыр суранып кетет элек, мына чыныгы сыноо азыр келди, элге жайылып кетти. Мурун обсервация болсо азыр аябай көп, азыр ар бир үчүнчү үйдө, ар бешинчи үйдө окуучулар пневмония көбөйүп жатат. Азыр бизге ошол мейманканалар ичинде даратканалар бар, бардык шарты түзүлгөн мейманканаларды, бардык шарты түзүлгөн ошол клиникаларды изоляцияга алып келүү үчүн кайра келип отурат. Ошондуктан эгер мени угуп турган, көрүп турган болсо
патриоттордо чыныгы мекенчил биздин ишкерлерибизди чакырып кетет элем. Бериңиздер ушул мейманканаларды, бериңиздер жекеменчик клиникаларды, катпаңыздар, коркпоңуздар, бардык элдин башына чыккансоо баарыбыз жолго түшүшүбүз керек. Вирусту жуктургандар Ош облусу жана шаар боюнча жалпысынан 1145 жетти. Оорулар менен байланышта болгондор 5907 түзөт. Бүгүнкү күнгө карата оорунун 10 очогу табылып, эпитизилдөө жүргүзүлүүдө. 2408 бейтап медициналык көзөмөлдөн чыгарылды. Ал эми дарыгерлердин каруусунда вирустун симптомуна шектүү катары 2483 бейтап бар. 5847 анализ жасалды. Анын ичинен биринчи проба боюнча оң натыйжа бергени 810. Ал эми терс натыйжа бергени 4820. Экинчи проба боюнча айта турган болсок, 2627 анализ жасалды. Алардын ичинен 136 оң натыйжа берди, 2491 терс натыйжа берди. Вирусологиялык лабораторияга келген анализдер үзгүлтүксүз текшерилип жатат. Пандемия башталгандан бери шаардык лаборатория 36000 ашуун ПЦР анализ жасаган. Министрликтин жаңы 491 токтомуна ылайык клиникалык белгиси бар гана бейтаптарга ПЦР анализ салуу чечими чыккан. Учурда 16820 тест системасы бар экенин мекеменин башкы дарыгери белгиледи. Бизде азыр анализ токтоп калды же лаборатория, вирусологиялык лаборатория иштебей калды деген маалыматтын баардыгы жалган. Биздин лаборатория толук кандуу иштеп жатат. Белоруссиядан 3094, Кытайдан 12476, Турциядан 1250 тест система келген. Буларга биз криопробиркаларды жакында дагы 10000 сатып алдык. Ал эми бир гана ушу Эпендорф деген кичинекей пробиркабыз болот. Ошол аппараттын ичине салып туруп, анан аппарат жүрөт да, ал башка эмени пробирканы окубайт. Ошол пробиркабыз азмаз тартыш болуп жатат, бирок жок болуп кеткен жок. Бизде бар ал пробирка, жанагы клиникалык правлениясы барларды гана жасаганын себеби ошодон. Учурда эпидемиологиялык абал курчууда. Бүгүнкү күнгө карата облуста жана кала боюнча 10 адамдан вирус аныкталды. Мындан улам жарандар санитардык норманы сактап, жеке жоопкерчиликти күчөтүүсү зарыл. Абдуманик Базарбаев, Элиман Акбаев, Ош ТВ. Бүгүн 1-июлда Сауд Аравиясынан Бишкекке 121 кыргызстандык жаран алынып келди. Алардын көпчүлүгү окуу жайларда окуган студенттер. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен билдиришти. Кыргызстандык жарандар Flynas авиакомпаниясынын учагы менен учуп келген. Ошондой эле бул каттам менен Сауд Аравиясынан Казакстандын 39 жараны да келди. Алар Манас аэропортунан атайын транспорт менен Казакстанга жеткирилди. Бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык процедуралардан өтүү үчүн обсервацияга алынды. Чет жердеги Кыргызстандын жарандарын өлкөгө кайтаруу боюнча иштер уланууда. Кыргызстандагы абактарда жаңы эрежелер киргизилди. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынан билдиришкендей, камактагылар менен жолугушууга келген жаран ПЦР анализинин таза экендигин көрсөтүшү керек. Бирок мүмкүн болушунча азырынча мекемелерге келбей туруу сунушталат. Бул үчүн соттолгондор менен жакындар ортосунда видео байланыш уюштурулду. Аларга тамак аш жеткирүү мурдагыдай эле кабыл алынып жатат. Мындай чара абакка вирус тарап кетүү коркунучунан улам киргизилүүдө. Өлкө аймагына коронавирус илдетинин жайылып кетүүсүн алдын алуу жана бөгөт коюу максатында Ош шаарынын аймактары дезинфекцияланды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, кечээ күнү Ош шаарындагы көп кабаттуу үйлөрдүн кире бериш жерлери 32 дүкөн, 67 турак үй, 3 банк, 3 май коюучу жай, 8 аялдама жана ИИМдин мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматынын түштүк башкармалыгынын имараты толугу менен залалсыздандырылды. Бул иш аракеттер республиканын бардык аймактарында улантылууда. Кредит берүү процессин жөнөкөйлөштүрүү кыргыз өкмөтүнүн бизнести колдоого багытталган бирден бир кадамы. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов мамлекеттик банктардын ишмердүүлүгүн талкуулоо боюнча кеңешмеде айтты. Үстүбүздөгү жылдын 5 айында коммерциялык банктар тарабынан жалпы суммасы 40,3 миллиард сомго кредит берилген. Өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу бул 10,8 миллиард сомго аз. Кредит берүү көлөмүн кыскаруу себептеринин бири коронавирус инфекциясынын кесепеттери болуп саналат. Ошону менен бирге коммерциялык банктардан кредит алуу процедураларынын татаалдыгын белгилей кетүү керек. Бир катар бюрократиялык тоскоолдуктар бар. Документтерди топтоп жүрүп, арыз алуучунун каалоосу жоголот, деди Боронов.
Премьер-министр чакан жана орто бизнеске 14 миллиард сом өлчөмүндө финансылык жардам көрсөтүү каралган ишкердик субъекттерин каржылоо программасы ишке киргизилгенин эске салды. Ошондой эле ал айыл чарбасын каржылоо 8 программасына да токтолду. Карасуу шаарынын мэри болуп 58 жаштагы Адыл Лолобаев шайланды. Бул тууралуу Карасуу райондук аймактык шайлоо комиссиясы билдирди. Шайлоого Карасуу шаардык кеңешиндеги 31 депутаттын ичинен 30 депутат катышкан. Жыйынтыгында жалгыз талапкер Адыл Лолобаев 30 депутаттын доошуна ээ болду. Борбордук шайлоо комиссиясынын басмасөз кызматы билдиргендей, Лолобаев Адыл Манасович Карасуу шаардык кеңешиндеги КСДП фракциясы тарабынан сунушталган. Буга чейин Карасуу шаарынын мэрин шайлоо 25 мартка дайындалган. Бирок коронавирус пандемиясынан улам өзгөчө кырдаал режими киргизилгенине байланыштуу шайлоо жылдырылган. Карасуу шаарынын мурдагы мэри Кутугайлы Козубаев ушул жылдын 6 мартында кызматтан кеткен. Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргыз Республикасынын президенти жана кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча конституциялык мыйзамга кол койду. Бул тууралуу президенттик аппараттын маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык шайлоо босогосу 9%дан 7%га түшүрүлдү. Тийиштүү мыйзам жогорку кеңеш тарабынан 2020 жылдын 18 июнунда кабыл алынган. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Нарында диний экстремисттик уюмдарга бөгөт коюу иш-чарасынын алкагында 6 аял кармалганын кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда алар Хизбут Тахрир уюмунун аялдар канатынын активдүү мүчөлөрү экени аныкталды. Жашаган жерлерин тинтүү учурунда экстремисттик мүнөздөгү китеп, Хизбут Тахрирди пропагандалоого багытталган материалдарды камтыган планшет, ноутбуктар, телефон, сим-карталары жана жазуусу бар күндөлүктөр табылды. Ал материалдар атайын экспертизага жөнөтүлгөн. Кылмышка шектүүлөр Нарындагы номер 24-чү убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Факт сотко чейинки териштирүүгө Жазык кодексинин экстремисттик уюмду түзүү беренеси негизинде алынды. Хизбут Тахрир уюму Кыргызстандын жогорку сотунун токтому менен 2003 жылы экстремисттик деп таандылып, анын ишмердүүлүгүн өлкө аймагында расмий түрдө тыюу салынган. Жалпысынан Кыргызстанда 21 уюмдун ишине тыюу салынган. Кече 30 июнда Тоң районунда жол кырсыктын кесепетинен 2 адам каза болду. ОКМдин басмасөз кызматынан билдиргендей, Бөкөнбаев айылынын Кумдөбө тилкесинде УАЗ үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу рулду башкара албай унаа оодарылып кеткен. Кырсыктын кесепетинен бир аял киши жана бир жаш бала каза болуп, 2 эркек адам жабыркаган. Куткаруучулар каза болгон жарандардын жансыз денесин унаадан чыгарып, ИИМдин кызматкерлерине өткөрүп беришти. Ал эми жабыркаган жарандарды тез жардам кызматы райондук ооруканага жеткирген. Ташбүй Бакыбаева 40 жылдан ашык убакыттан бери калктын саламаттыгына кам көрүп келет. Жашоосун медицинага байлаган дарыгер бул жылдар аралыгында миңдеген бейтаптарды кабыл алып, сакайып кетишине себепчи болууда. Ташбүй айым учурда Октябрь райондук бириккен үй бүлөлүк медицина борборунда эмгектенүүдө. Мен үчүн бул кесип эң баягы ардактуу, эң бир жакшы кесип деп ойлойм. Анткени элге баары бир жакшылык кылып атабыз да. Элдин баары келип, бир күндө канча киши көрсөм, ошонун негизинен бир күндө 15-16 киши рахмат айтып, мындай сүйүнүп келип, сүйүнүп кеткенинин өзү же болбосо катуу ооруп келген киши айыгып кеткендин өзүн көргөн ар бир адам үчүн мындай күч кубат берип, сүйүнтүп, баягы дагы иштегин келтирип, алга жылдырып аракет кылдырат. Дүйнөнү каптаган коронавирус пандемиясы медицина кызматкерлеринин жумушун бир нече эсеге көбөйттү. Учурда ак халатчандар 24 саат бою иш үстүндө. Ташбүй Бакыбаева дагы күн сайын жарандарды кабыл алып, ден соолугунун абалын текшерип, тийиштүү дарылануу курсун жазып берет. Дарыгер акыркы учурда чындап эле медицина кызматкерлерине кайрылгандардын саны көбөйгөнүн айтат. Биздин врачтарга, медицина кызматкерлерине оорчулук түшкөндөй, элибизге түшкөн оорчулукту негизинен көтөрүп атабыз. Корко башташты окшойт, тамак ооруганы деле коронавируска обследоваться этели деп жөнеле жөтөл болуп тумоосумоо, кичине шамалдап калганы деле коронавируска текшерелик деп бизди каптап аябай келип
иштеп атабыз. Эч кимге отказ берген жокпуз, берги де акыбыз деле жок. Борбор калаадагы Октябрь райондук үй-бүлөлүк медицина борборунда бардык адистиктеги дарыгерлер бар. Бүгүнкү күндө аталган мекеменин кызматкерлери жан үрөө иштеп жатышат. Себеби бейтапканаларга кайрылгандардын саны көп болууда. Оор кырдаалга карабастан калктын саламаттыгына кам көрүп жаткан медицина кызматкерлерин Ташбүй Бакыбаева келе жаткан кесиптик майрам менен куттуктады. Бардык эле Кыргызстандын өзүбүздүн медиктерибизди 76 жылы бүткөн өзүмдүн курсташтарымды баарыңарды келеткан кесиптик майрамдар менен куттуктайм. Баардыгыңарга ийгилик, жакшылык, аман эсен болгула. Айта кетсек, өлкөдө жыл сайын ак халат жандардын кесиптик күнү июль айынын алгачкы жекшембисинде белгиленет. Түрдүү кыйынчылыктарга карабастан дарыгерлер, мейирман айымдар тандап алган кесибин чын дилинен жакшы көрүп, элге кызмат өтүп келүүдө. Куткаруу кызматына 29 жыл. Бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруу кызматкерлери кесиптик майрамын белгиледи. Өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу ири салтанат уюштурулбады. Татыктуу кызмат өтөгөн куткаруучуларга төш белгилер тагылып, атайын сыйлыктар ыйгарылды. Ош облустук өзгөчө кырдаалдар башкармалыгында 219 куткаруучу кызматкер бар. Кесиптик майрамдын урматына Чакан чөйрөдөгү куттуктоо иш-чарасы өткөрүлдү. Анда өз ишинде ийгилик жараткан жаш куткаруучулар өкүлчүлүктөрдүн сыйлыгына татыды. Өзгөчө илдетти алдын алуу жана токтотууда куткаруучулардын салымы чоң. Дезинфекция, карантиндик постторду жана обсервацияда жумуш куткаруучулардын жоопкерчилигинде турат. Мамлекеттин деңгээлинде иш-чара өтүлгөн жок. Кырдаалдар билип турасыздар өзүңүздөр, өтө оор абал. Ошон үчүн жер жерлерде, региондордо дагы топтолуп массалык майрамдоо чараларын эме кылдык, жок кылдык. Ошол мына биздин кызматкерлерин Ош облусунда 216 куткаруучулар бар. Алар дагы өзүңүздөр билесиздер, өзүнүн тикелей милдетинен тышкары булар азыр мынагу тажы илдет менен күрөшүү максатында ар кандай көптөгөн иштерди алып баратат, постторда туруп атышат, анан асервацияда жаткан жарандарга тамак ашты жеткирип берүү боюнча залалсыздандыруу иштерин дагы жүргүзүп атышат жер жерлерде, райондордо.